Арча Бешиктен жери 7 соток болгон ушул үй сатылат, туугандар. Чортекова көчөсүнө жакын жерде жайгашкан. Газ, канализациясы центральный, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Документтер, кызыл китеп, техпаспорт, баары бар экен. Шашылгандар, мынакей, могу номер менен байланышсаңыздар болот. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып такталыңыздар. Сатылуучу объект Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Чортекова жана Южный магистралдын кесилишинен бир аз өйдө карай келсеңиздер, бул жерде автобустун конечный, ушул жерден эле солго буруласыздар. Катарда биринчи көчөдөн оңго бурулсаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. 17-көчө, 70-дарек болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек. Арча Бешик, 17-көчө, 70-даректе жайгашкан. Жана айткандай, Чортековадан өйдө карай бир аз келесиздер. Участогунун, туугандар, документ боюнча 6 соток, а техпаспорт боюнча 7,05, туугандар. Фактически 7 соттон көп. Эң эле түндүк чек арасы бул жерде. Көчө тарабы 17 метрден бир аз көбүрөөк экен, а узуну болсо, туугандар, 40 метр. Заборына чейин жолду көрдүңүздөр кенен. Бул жакта, мынакей, тоолор көрүнүп турат, туугандар. И Арча Бешикте природный газ, центральный канализация, электр энергия, суусу баары бар. Мектеп, бала бакчалар, дагы мечет, баары бар, туугандар. Эми коргосо келели. Мынакей, бул коргоз азыркы турган үйү, туугандар. Көрүнүп дагы жаңы фундаменти. Дарбазадан кирип, машина жай кыласыздар. Бул жакта келиши да бош жери, фундаменттин төрүндө дагы бош жери. Эң эле батыш жери, тиги кошуна пес болгон заборун көргөзүп коеюн, жакындатып, ошол жерге чейин болгон. Бул үйдө жашап, дагы төрүндө жаңы үйдү бүтүрөсүздөр же чоң монагы кошуна сыяктуу ушул проектте үй салсаңыздар деле кенен, туугандар, ушундай чоң үйлөр деле төрүнөн батат. Документ, кызыл китеп, техпаспорт, купли продажа баары колумда. Аны келгенде карап көрсөңүздөр болот. Мен азыр үйдүн ички тарабына бир сыйра көргөзөйүн. Үйдүн кире бериши, туугандар, бул жака кирсеңиздер, бир бөлмө, бул жака кирсек, эки бөлмө. Могу жерде ванна, душ жайгашкан. Мынакей, ысык суу аристондоруна чейин. Төрүнөн чоң фундамент. Негизи үйдөн төрдөгү чоң үйдү бүтүрүп алганча, бул жакта жашап, усталарыңызды карап жашасаңыздар болот. Бул жагында, мынакей, дагы бир бөлмөсү. Документ, жана айткандай, мынакей, баары колдо, кызыл китептен тартып, техпаспорт, купли продажасына чейин. Бул жагында болсо дагы бир бөлмөсү. Бул жерде бир склады бар экен. Биринчи бул бөлмөнү көргөзүп коелу. Мынакей, туугандар, чек ара могу жер менен түз ары карай кетет, аркы чек ара тиги кошуна жактан кетет. Жана ошондой эле бул жерде фундамент. Көрүп тургансыздардай, планировка менен салынган, арматуралар ташталган. Анан фундаменттин төрүндө дагы ушунча бош жери, туугандар, тетиги жерге чейин болуп калат. Дагы эмне маалыматы? Кошуналар, райондун көрүнүшү. Арча Бешик, билесиздер, Бишкек шаарынын эң эле жакшы райондорунун бири. Так, баасы болсо бул объекттин 160 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен, туугандар, соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0770 45 01 91, 0770 45 01 91. Экинчи номери 0755 400 143. Туугандар, лайктан басыңыздар. Арча Бешиктен ушундай үй издегендер менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.